Ассаламу алейкум, урматтуу Чоң Лай районунун тургундары. Туугандар, бүгүн мына Кашка Суу айылынан жолду тосуп атабыз. Коопсуздук чараларын колдонуп дегенде, элдин демилгеси менен ушул аты жаман оорудан сактаналы деп, мына азыр Кашка Суу айылы полный көчөлөрү жабылды. О, погрузчиктер иштеп жатат. Мына жерден бир ход коебуз. Мына жерде Оштон жабылат, ошо Ошко чыгаткандар чыгып калды. Эртеңден баштап машина вообще өткөзбөйбүз деп атат элчи. Элдин коопсуздугу, туугандар, өзүңүздөр туура түшүнүңүздөр, ушул ылаңдан тынч аман өткөзүп жүрөлү. Ар бир область, Нарын областы, Талас областы өздөрүнүн полный контролдоп тосуп алды. Биз бир район өзүбүздү контролдойлу, туугандар. Ушу зарыл ишиңиздер болсо дагы токтотуп туруңуздар бир 15 күн карантин бүткүчө. Кашка Суудан картошкага эч кандай эме жок, өткөзбөйбүз. Бүгүнкү чыгаткандар чыгып калгыла. Эртеңден баштап категорически токтойт, келген адамдар, машиналары полный карантинге алынат.